Ушул жерде портер бир, эки, анан тышкары мындай грузовой, ушундай автомобилдарды моторун, ходовой, жанагы аппараттарын келип оңдотуп кетсеңиздер болот. Андан тышкары бул жерде дагы башка автоунааларды электрикасын, ходовой часть, мотор, двигательдерин келип оңдотуп кетсеңиздер болот экен. Ишини жакшы жасаган балдар сиздердин кызматыңызда. Бул жерде мына портерлердин аппараттары, бул жакта погрузчик экен. Мында форсунканы текшерет экен, давлениясын текшерип, андан тышкары ушу кандай иштеп жаткан, ошолорду текшерет экен. Бул жерде эми өзүңүз билесиз, кысып алып, ушул жерде бошотуп дегендей. Бул аппаратта болсо иштеш иштебестигин көрүп берет экен, расход кандай, ушул портерлердин аппараттарын текшерип берет экен. Бул устакананын дареги, жайгашышы ушул мына «Жибек жолу» кафеси, Жалал Абад Ош Бишкек жолундагы «Жибек жолу» кафесинен туурасынан ушул жака кирип барсаңыздар, ушул жерде портер устаканасы, дагы башка автоунааларды электрикасы, мотор, двигатель, дагы ходовой часть, ошолорну оңдоп берет. Ушул номерлерге чалсаңыздар, силерге толук маалымат берет. Номерлерди жазып алыңыздар.